VIP Хостел Гүлчө конок үйү Алай районунун Гүлчө айылындагы Алымбек датка 116 дарегинде орун алган. Гүлчө айылыбыз 7000дик Ленин чокусуна чыгууну каалаган турист жана альпинисттердин популярдуу маршрутунда жайгашкан. Конок үйү 2020-жылдын 17-февралында ачылган. Ишкердик тажрыйбабыз 5 жыл. Жылдан жылга туристтердин келүүсүнүн туруктуу өсүшү байкалууда. Биздин кардарлардын көпчүлүгүн, 70%ын чет элдик туристтер түзөт, 30%ы жергиликтүү туристтер. Биздин конок үй эки блоктон турат. А жана Б. А блокто 3 номер бар жана 7 орундук бар. Б блокто 9 орундук. Андан тышкары көчмөн элдердин биргелешкен акыл оюнунан жаралган жеңил десең жеңил, чечкенге тиккенге оңой кол өнөрчүлүктүн туу чокусу болгон боз үй. Биздин негизги миссиябыз Кыргызстандын түштүк аймагында туруктуу туризмди өнүктүрүү жана жашыл экономиканы жайылтуу. Гүлчө айылына келген коноктор сапаттуу, заманбап, жагымдуу, максималдуу комфортто эс алуусуна шарт түзүлгөндүктөн кардарлардын саны жылдан жылга көбөйүп, биз 2020-жылы 20-октябрда Б блок имаратынын курулушун канадалык технологиянын негизинде СИП панелди 9 орундуу 8 номерлүү имараттын курулушун баштап, 2021-жылы январда 2,5 айда ишке киргиздик. Кышында бул имарат жылуулук чыгымдарын үнөмдөйт жана жер титирөөгө туруктуу, жашыл экономиканын талаптарына жооп берет. Биздин конок үй Хорика ассоциациясынын мүчөсү. Ош облусунда 2022-жылдын эң мыкты конок үйү номинациясын алдык. Перетто тараптан энергоаудит өткөрүлүп, жыйынтыгында Алай районунда эң биринчилерден болуп бронза, коло категориясы эко-сертификатына ээ болдук. Чакан гранттар программасынын алкагында 5 киловаттык күн батареясын орноттук. Бул 6 панель биздин конок үйдүн 14 лампасына, 1 муздаткычына, 2 бойлер, 1 ультратолкундуу мешке электр энергиясын камсыздайт. Бизге туристтердин кайра-кайра келүүсүнүн себептери: жакынкы инфраструктура, банктар, байланыш, кафе, маркеттер, стадион, музей, базар жанында. Эң негизгиси, биз кардарларга сый мамиле, меймандостук, тазалык, заманбап жагымдуу шарт түздүк. Тамак даярдоодо өзүбүздүн огороддон 80% азыктарды, экологиялык таза органикалык азыктарды пайдаланабыз. Бизде райондогу туризм тармагындагы ишкерлер үчүн окуу иш-чаралары, мастер-класстар уюштурулат. Аэропорттон тосуп алуудан тартып, тоого узатуу, кошумча жөө тур, ат менен тур, автотурлар бар. Проактивдүү маркетинг. 25 орундуу конференц-зал бар. Биздин максат Б блок имаратын курууда эң мыкты жашыл экономикалык таза конок үйү болуу.